Улустун улуу майрамы аталган Нооруз майрамы бүгүнкү күндө Жалал Абад облусундагы өзгөчө жогорку деңгээлде белгиленип жатат. Бул жылы Манас шаарындагы Жаңы Азаттык аянтында Нооруз майрамы чынында мыкты деңгээлде өтүп жатканын байкоодобуз. Бул күнү улуттук каада салтты чагылдырган концерттик программалар жана сахналаштырылган көрсөтүүлөр чагылдырылып жатат. Мындан сырткары улуттук оюндар ойнолуп, ошондой эле өзүбүздүн өндүрүштөн чыккан тамак аштар көргөзмөгө коюлуп, элдин маанайы, кыскасын айтканда, жаздын жаңылануунун майрамы болгон бул күндү жалал абаддыктар мыкты деңгээлде белгилеп жатканын элдин маанайынан эле көрсөк болот. Кош майрам келип, мына кечээ айт майрамы өттү, бүгүн Нооруз майрамы. Ушундай кош майрамдар дайыма боло берсин, Кыргызстаныбыз гүлдөп өссүн, дайыма жакшылык күндөр болуп, ушу майрамдары көп болсун. Жалпы эл, кыргыз элиме кааларым тынчтык, элибизде тынчтык болсун, жерибизде ынтымак болсун. Бүгүнкү маанай өтө сонун. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен баршаңызды куттуктайм. Чын жүрөктөн кааларым, көп жашаңыздар, майрамыңыз кут болсун.